Достук айылында жайгашкан бир чоң үй бүлөдө маселе кабыргасынан коюлду. Сөз башынан болсун, саламатсыздарбы? Бул бактылуу үй бүлөдө кандай проблема дей турган болсоңуз, үйдүн жалгыз келининин телефон үлгүсү эскирди. Тактап айта турган болсок, мага iPhone 17 үлгүсүндөгү телефон керек. Бирок аны ким, качан, кантип алып берет? Алып берүүчүлөрдүн эл алдында сөзүн биргеликте угалы. Айфондун баары бирдей эле да, эми алдыгы эле айфон көтөрө бер да. Алдыңкы эле былтыр эле алып бербедим белем. 200 000 сомго айфонду ким алып берет, билбейм эми. Өзүңүздөр көргөндөй, азамат адаттагыдай билбейм деп кутулду. Ал эми биз үмүтүбүздү үзбөстөн, экинчи тараптын дагы оюн угуп көрөбүз. Былтыр кантип алып берсең, быйыл да ошентип алып берип кой. Бул байкуш паника кылбай. Кандай эле балага эле жалгыз төртөө саласың? Үстүнө кошуш керек да. Көлгө барчу акчаны кошо эле, көлгө барбасак жок. Көлгө барган акчаң да жетпейт, үстүнө акча таап кошушуң керек. Мал сатыш керек анда. Сат, алып бергиле. Мына ушундай өзүңүздөр башынан аягына чейин күбө болгондой, айфон алуу үчүн алдыдан мал сатылабы же көлгө барбай калабызбы, болбосо азаматтын айтканы оңунан чыгып, айфондун баары бирдей деп өзүмдү алдаган боюнча каламынбы, алигиче бүдөмүк. Ал эми сиздердин оюңуздар боюнча кайсыл тарап алып берчүдөй болуп атат, комментарийге калтырабыз. Үй бүлө жаңылыктары менен Луна Солнце 878 баракчасы болду. Кийинки эфирлерден көрүшкөнчө кош аман.